Ассалам алейкум, саламатсыздарбы, урматтуу достор! Сиздер менен кайрадан эле Курбанбек Абдырахманов байланышта. Бүгүн биз сиздер менен бул нишаны, мындайча айтканда, жакынкы убакта эле таптым. Азыр ошону кылып аткан учурум. Ал ниша кандай ниша десеңиздер, вообще четко ниша, нейросеть аркылуу даярдалат. Азыр мен силерге, например, каналды көрсөтөмүн. Бул канал жаңы гана чыкты, мынакей, караңыздар. Салам, достор! Биз 2025-жылдын 30-майында ушул Абдрахманов академиясы YouTube каналында прямой эфир аркылуу өзүбүздүн вебинарыбызды өткөрөлү деп жатабыз. Ал вебинарда эмнелер тууралуу болот? Ал вебинарда биз аркылуу монетизацияга жеткендер жана өткөнкү айдагы 10 окуучунун жети окуучусу монетизацияга жетти, сегизинчиси жетейин деп турат. Ошол тууралуу мен Телеграм баракчамда кабарлап барамын. Телеграм баракчага дагы кошулуп алыңыздар. Телеграм баракча биздин ар бир видеобуздун описаниясында же болбосо профиль шапкабызда бар. Жана сиздерге айта кетүүчү нерсе: вебинарыбызда Ютубтун ачылбаган беш сыры, фишкасы жана ошондой эле прямой эфир аркылуу акча табуу жана мен ачып аткан эң биринчи курсум тууралуу толук маалыматты ошол вебинардан ала аласыздар. Вебинар акысыз болот, баардыгыңыздар катышсаңыздар болот. Ушул Абдрахманов академиясы аттуу YouTube каналында прямой аркылуу өтүлөт. Баардыгыңыздарды чакырамын, баардыгыңыздар келиңиздер. Курстун баалары жана курстун шарттары толук түрдө айтылат жана Ютубтан эң тез жана өтө кыска убакыттын ичинде монетизацияга жетүү сырлары жана ошондой эле вебинардын акырына чейин отургандар үчүн абдан жакшы видео монтаж жана нишаларды белек катары берилет. Баардыгыңыздарга ийгилик каалаймын. Вебинардан же болбосо курстан жолукканча, ийгилик! Зомби машиналарды, зомби каармандарды. И бул канал ачылганына канча болду? Мисалы үчүн, Индонезия экен, индонезиялык адам ачкан экен. 8-март 2025те ачыптыр. Зур натыйжа: 40 000 подписчик. Март, апрель, май, 2 ай, уже 2 айдан бир аз өтүптүр. Тура ошондо 89 видео менен 40 000 подписчик, 40 900 подписчик. 2 айда 900 подписчикти чогулта албай аткандар бар да. Мисалы үчүн, караңыздар, эң жакшы көтөрүлгөн видеосу качан киргизилген бул, көрөбүз. Описание: 13-май киргизилиптир. Даже бүгүн 7 күндө ушундай неме, натыйжа. Мындай натыйжа кылуу өтө сонун иш. Караңыздар, дагы деле токтой элек экен, уже 22 миллион болуп калыптыр. 20 миллион, уже 22 миллионго карай көздөп кетип атат, көрдүңүздөрбү? Балким, 2 күндөн кийин 22 миллион болуп калат. Абдан сонун натыйжа, вообще зор. Бул, мисалы үчүн, эң сонун көрсөтүп коеюн, мына. Жасалуу жолу абдан оңой, өтө жеңил. Кандай жасайбыз, кантебиз десеңиздер, мен силерге азыр варианттар менен да көрсөтүп коеюн. Караңыздар, бул нишаны чыгып карап алсаңыздар болот. Монетизация толук түрдө берилет. Кааласаңыздар, любой расширение салып издесеңиздер болот. YouTube Extend'де CRга салсаңыздар деле болот. Анан буну кандай монтаждалат? Мисалы үчүн, биринчиден, буну мен монтаждаш үчүн Чат GPTге кайрылдым. Мына, эң биринчи, мына, Чат GPT үчүн Чат GPTден ушинтип промптторду алып алдым. Мен каналдын ссылкасын жөнөттүм, промптторду түзүп бериңиз дедим, ар бирин бөлөк бөлөк стилде жана жашыл фондо дедим. Мына, мага мындай немелер түзүп берди, мына, көрдүңүздөрбү? Ушундай сүрөттөрдү түзүп берди. Ушуларды колдонсок болот да. Мисалы үчүн, аркан фондорун, задний фондорун өчүрүп же болбосо мен сүрөт даярдадым. Кандай сүрөт десеңиздер, мына, мондай сүрөт. Так, мына, ушул эле неменин сүрөттөрүн кыркып алып койдум да. Мындайча айтканда, кыркып, таптаза кылып, сонун кылып жайгаштырып койдум. Мынакей, мына, сонун кылып жайгаштырып койдум, кыркып, тазалап, баардыгын өзүнүн орду менен папкага салып койдум. Мынакей, задний фонун. Эми буну кандай монтаждайбыз? Мисалы үчүн, мен силерге оозеки айтып коеюн: если эгер ушул видеобузга комментарийде суроо талап көп боло турган болсо, ушул нишаны биз толук түрдө монтаждоо менен көрсөтүп беребиз.